Assalomu alaykum, hurmatli bizning kanalimizning ko'ruvchilari, hurmatli vatandoshlar, hurmatli bizning Alaska joqdan ko'rib yotgan YouTube ko'ruvchilar. Bugun 2019-yilning 20-oktyabri biz sizlarga Riom Unal bozoridagi Bartolay sprinterlardan balarni chaldirib bermoqchimiz. Bugungi kunda qancha o'tadi degan qiziqtor bo'lsa, izlagandir, alon degandir bo'lsa, ko'nglingizni ekranga buringizlar, biz sizlar uchun chaldirib beramiz. Undan esa boshlaylik. Mercedes 316 жылы 2004 объем 2.7 коробка механика 317646 километр пробег жүрүптүр. Баасы $7800. Автопилот бар экен. 0705514790. Бир скату. Mercedes 213-ni ko'rsatamiz. Yili 2001, объем 2.2. Коробка механика, баасы $7500, 0502, 11-01-79. Бир скаттуу. Sprinter 213 жылы 2003 объем 2.2 пробег оригиналдан жазыптыр коробка механика Германиядан келген сөзжи баасы $8700 0500 93 53 48 бир скаттуу Эки скаттуу көк түстөгү спринтер жылы 2003 объем 2.2 CDI мотор самосвал дулу кабина Германиядан свежий келген абалы жакшы дейт баасы $11000 0709 195 685 Sprinter 312 жылы 99 объем 3 коробка механика свежий келген растаможка болгон оформление бул элек баасы $8500 0705 17 89 92 бир скаттуу Sprinter 313 жылы 2002 объем 2.2 баасы $7000 байланыш номер 0554006436 бир скаттуу Mercedes Benz 316 345000 километр пробег жүргөн жылы 2001 объем 2.7 коробка механика двукровка Mustang автоном режим бар экен кондиционер бар CRS airbag бар баасы $13500 0555 44 88 97 бир скаттуу Mercedes 212 жылы 96 объем 2.9 коробка механика баасы $6500 0550 50 55 бир скаттуу дулу кабина
Урматтуу көрүүчүлөр, мына ушул жерде бир скаттуу дубл кабина спринтер бир гана баасы менен номерин калтырып коюптур. Эгерде кызыккан издегендер болсо чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. 0 460 62 10 7800 деп коюптур. Объем кайсы канча километр жүргөн толук түрдө жазылбаптыр. Volkswagen LT 46 пробег оригинал, жылы 99, 2.5 объем, коробка механика, Германиядан свежий келген, растамашка болгон, оформление бул элек. Баасы $8000, 0556 78 93 77, 2 скаттуу. Mercedes Benz 411, 2 скаттуу. Жылы 2002, 2.2 объем, самосвал. Коробка механика 5 ступка. Свежий келген. Растамышка болгон оформление бөлөк экен. Баасы $11000, 551, 444, 379. Спринтер дубл кабина 211 сидерный мотор, жылы 2001, 2.2 объем, бир хозяйникен, Германиядан келген. Баасы $8500, 555, 92, 55, 45. Бир скаттуу спринтер 316, жылы 2004, 2.2 объем. Борттун узундугу 4.5 деп жазылат. Баасы $8000, растамышка болгон, оформление бул элек. 0 405 25 25 12. Mercedes 311, жылы 2002, 2.2 объем, Бельгиядан келиптир. $8300, бир скаттуу. Толук маалыматты чалып сүйлөшүп көрсөңүздөр болот. 0505 40 01 41, 0405 50 64 45. Спринтер 316 көрсөтөбүз, жылы 2010, 2.2 объем, сидерный мотор. Абалы жакшы дейт. 217000 километр жүрүптүр. Коробка механика, варентер бар дейт. Сунуштап көрсөңүздөр болот. Негизги баасы $12000, 0 403 99 40 99, 0 555 53 95 59. Дубл кабина, бир скаттуу. Достор, дагы бир спринтер 313 көрсөтөбүз, жылы 2002, 2.2 объем, коробка механика, баасы $7000, Германиядан свежий келген. Азыркы учурда растамашка болгон, бирок оформление бул элек. Бир скаттуу. Байланыш номер 0559 43 33 00. Эки скаттуу Mercedes Sprinter 312 көрсөтөбүз, жылы 97, 3 куб, растамышка болгон, оформление бул элек. $10600, 0 403 73 82 30. Спринтер 313, Германиядан келген, жылы 2003, 2.2 объем, механика, $7200, 0559 43 33 00.
Дубл кабина, бир скату. Спринтер, бир скату, дубл кабина, жылы 2004, 248500 километр жүргөн. Коробка механика, 2 кабин. Рама Усулини деп жазылган, кошумча маалыматка. Баасы 8500 доллар, 0,563,29,34. Урматтуу биздин каналыбыздын көрөрмандары, урматтуу мекендештер, борт ойлорду көрсөтүүнүн аягына чыкты. Бул чыгарышыбызды көргөн болсоңуздар, видеобузга сөзсүз түрдө лайк басып коюңуздар. Бул чыгарыш ар дайым сиздер үчүн. Суроолор болсо комментарийге калтырыңыздар. Кийинки базарда гүрзө ойлорду көрсөтөбүз. Көрүшкөнчө, сак саламатта туруңуздар.